Алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 27-апрель 2024-жылы биз Баткен областы Кызыл-Кыя шаарындагы, Кызыл-Кыя шаарынын фольклордук эс алуу багына келдик. Ошол жерден маалымат бизден албай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Кеттик анда. Мына балдар ойноп жүрүшөт, караңыздар. Жумуш сапары менен Кызыл-Кыя шаарына келдик да, паркка кирип кеттик азыр. Кетти, мына балдар уруп тебет экен. Канча азыр? Ой, ну. Апке урайын эди. Вы интересуетесь аэро... Мына, туугандар, азыр карагыла, ЗАГС келиптир, ЗАГС келиптир. Бул жерде оюндар бар экен, машиналар. Сурайбыз канчадан экенин. Кеттик анда, келип көр. ЗАГС, караңыздар, урматтуу туугандар, мына чек эле машина бар экен, 50 сомдон. Келмей кыла бересиздер. Кызыл-Кыя шаарында борбордук келгенде оң жакта экен, караңыздар, 50 сомдон. О, это ЗАГС жүрөт. Мына, туугандар, могу кофеси бар экен, ол жерде мороженое гана бар экен, караңыздар, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, Кызыл-Кыя шаарына келсеңиз, могу жерде пахта кант бар экен, 25 сомдон тандап алып кете берет экенсиздер. Караңыздар, жакшы, сонун экен, жеген бар мына, жебеген бар мына. Урматтуу туугандар, поезд келди, караңыздар, ойдогон поезд бар экен. Бул жерде пахта кант бар экен, пахта канттар, немелер бар экен, караңыздар, урматтуу туугандар, жакшы экен. Паркыч ушинтип ойноочу жайлар бар экен бул жердечи. Кызыл-Кыя шаарынан баарыңыздарга жалгыз салам айтмакчыбыз, караңыздар, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, келсеңиздер, ушул жерде мороженое жесеңиздер болот экен. Канча сомдон, канча сомгочо мороженое бар, таксыр? 30 сомдон, 40 сомдон. 30 сом, 40 сомдон, а? 30 сом, 40 сомдон баштап 100 сомго, 100 сомго чейин экен да, почти, а? Караңыздар, келсеңиздер болот, ушул жергечи келип мороженое жеп кетсеңиздер болот экен. Үстүндө дагы мороженое гана бар экен, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, караңыздар, Кызыл-Кыяда сонун жерлер бар экен. Урматтуу туугандар, Кызыл-Кыя шаарына келсеңиздер, мына поездга чыксаңыздар, бир айланып келиш 50 сом экен, караңыздар. Эките вагону бар экен, ошол бир айланып келиш 50 сом экен, арзан. Чыгып отуруп көрсөтүп кое берем. Я бисмилла, туруп чыгып караңыздар, мына жакшы, арзан гана экен, айланып келсеңиздер болот экен, караңыздар. Колонкасы бар, музыкасы бар, бар жогу бар экен, урматтуу туугандар. Келсеңиздер, 50 сомдон бир айланып келсеңиздер болот экен. Свети ham жанат экен, урматтуу туугандар, караңыздар, мына үстүлөрү жанат экен, жакшы экен. Кыскасы, Кызыл-Кыяга келсеңиздер, айланып келсеңиздер болот. О, айланып калган, караңыздар. Урматтуу туугандар, айланып караңыздар. Бекокалар бар да. Мына келиңиздер, айланып кетиңиздер. 50 сомдон өзү айланат экен, караңыздар. Саатын, мүнөтүнө 5 мүнөт экен. Эки жагы музыкасы бар экен, караңыздар. Келип бемалал айланып келсеңиздер болот экен, Кызыл-Кыя шаарына келгендечи. Борбордук эс алуу багына. Ассалам алейкум, агай, кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Ушу келип калыпсыз Кызыл-Кыяга бойго. Келип калдык Кызыл-Кыяга. Ушу Айбек акем атайын эмесин көрүп, видеого чыгып коелу деп келдик, аке. Алла ыраазы болсун. Тынч. Сулуураак элебизби? Нормально. Урматтуу туугандар, караңыздар, келсеңиздер, мына 100 сомдон бар экен, 50 сомдон бар экен. Ноокат Кабар 24 каналынан келип десеңиздер, скидка кылып берет экен, караңыздар. Эртеңгече Кызыл-Кыяда болот, Кызыл-Кыя шаарында, паркта болот. Келип бемалал айланып кетиңиздер. Мына неме бар экен? Болду. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Биз азыр мынабу Лейлек районуна караштуу Кулунду айыл өкмөтү Кулунду айылынан тренер келип калган экен. Ошол маалымат. Ассалому алейкум, катуураак сүйлөп кете бересиз. Ассалому алейкум, Кызыл-Кыя жамааты. Жаштар, биз ушул Кулунду ММА клубу, Кызыл-Кыяда болуп өткөн Ахмат ММА клуб тарабынан уюштурулган мелдешке келдик. Биз Баткен областы Лейлек районунан келдик, Кулунду айылынан. Жакшы. Канча бала алып келдиңиз, агай? 13 бала алып келдик. Жакшы. Жакшы анан кийин баары? Жакшы, шүгүр, баардыгы. Салам айтып жиберди баардыгы. Жакшы. Сиздерге эртең дагы мынабу Каймо спорт клубу бир айыл өкмөтү Кайракчы айылында боло турган Каймо спорт клубуна чакырабыз. Келип кетиңиздер бойго. Буюрса, келебиз сөзсүз. Күтөбүз иншаллах ошол жерден. Алла ыраазы болсун, рахмат. Ишиңизге ийгилик. Бердик ичине. Мына. Двойной жарылса, бирөөсүн. Энең шалып турбайсың. Шашпа, ой, шашпа. Үстүгө бол. Шашпай, тургула. Үчөкөгө бол. Шашпай, ура бер. Туштап. Учукам мына. Ташмай жарсак боло берели. Урматтуу ноокат кабар 24 каналынын катталуучулары, ушу менен биз сиздер менен коштошолук. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Дагы көрүшүшөт. Аман болуңуздар. Кызыл-Кыя шаарынан баарыңыздарга жалынды салам айтмакчыбыз. Бул жерде ишкерликтер бар экен. Караңыздар, чай ичсе деле болот экен. Ишкерликтер бар экен. Көрүшөт, тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Салам алейкум, рахматуллахи баракатуху деп.